Бөгөт коюу чарасы бул соттук териштирүү жана тергөөнүн жүрүшүндө тийиштүү эмес жүрүм турумун болтурбоо үчүн шектүүнүн же айыпталуучунун жеке эркиндигин чектөө. Бөгөт коюу чаралары шектүү же айыпталуучу төмөндөгү кадамдарга барышы мүмкүн деп эсептөөгө негиздер жетишерлик болсо колдонулат. Сотко чейинки өндүрүштү жүзөгө ашыруучу органдан же соттон жашырынып кетүүсү. İşti sotko çeyinke öndürüştü jürgüzüügö jana sotto териштирүүгө тоскоолдук кылышы мүмкүн экендиги. Кылмыштуу иш менен алектенүүнү улантышы мүмкүн экендиги. Жазык процессуалдык кодекси бөгөт коюу чарасынын тартибин жана шартын регламенттейт. Бөгөт коюу чаралары түрдүү болот. Башка жакка кетпөө жөнүндө тил каталуу, жашы жете элек шектенүүчүнү ата-энесинин же аларды алмаштырган адамдардын жана уюмдардын көз салуусуна берүү. Asker bölügünün komandaçılığının gözümöldöösünü берүү, күрөө алуу, үй камагы, камакка алуу, бөгөт коюу чарасынын эң катаалы камакка алуу. Мындай бөгөт чарасы андан кыйла жумшагын колдонууга мүмкүн болбогон учурда гана тандалат. Тергөө соту сотко чейинки өндүрүштөгү бөгөт коюу чараларынын бардык түрлөрүн колдонот жана узартат. Бөгөт коюу чарасын колдонууда шектүү же айыпталуучу өз күнөөсүн мойнуна алганын же албаганын эске алуу зарыл эмес. Бирок жазык жасагандыгына шектенүүгө жетиштүү далилдердин бар экенин эске алуу керек. Сотко чейинки өндүрүштө бөгөт коюу чараларынын бардык түрүн колдонуу мөөнөтү ар жолкусунда 2 айга узартылышы ыктымал. Акыркы мөөнөт чеги 1 жыл. Соттук өндүрүштө бөгөт коюу чарасынын мөөнөтү ошондой эле ар жолкусунда 2 айга чейинки мөөнөт менен узартылышы ыктымал. Түрдүү бөгөт коюу чараларынын тутуму ар бир конкреттүү учурда шектүүнүн айыпкердин талаптагылай жүрүм турумун камсыз кылып жана ошол эле учурда анын укуктары менен эркиндиктерин минималдуу чектеген чараны тандоого мүмкүнчүлүк берет.